Ассалам алейкум, Рамис 24 YouTube каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Мына, Жалал Абад шаарынан ушу Матиз сатууга коюлду. Жылы 2008, объему дагы 0,8. Сырткы көрүнүшү, арткы көрүнүштөрү ушундай абалда. Жасата турган жери мына ушул арткы эшикте ушундай болгон, шпаклевкасы көчкөн жери бар. Анан дагы алдын тарта кетсек, алдында мына бамперде ушул жеринде бир аз иштери бар. Лобовойлору жакшы, бүтүн абалда. Ичин дагы тарта кетсек, ичи алды электр көтөргүчтө, руль гидравлика бар, коробка механика, печка иштейт, магнитофону бар, кондиционери бар, отуруштары жакшы абалда. Артындагы багажниктерин, капотторун ачып, мотор жактарын дагы көрсөтө кетсек азыр. Арткы отуруштары дагы жакшы абалда, потолоктору дагы жакшы абалда. Мына, багажниктери ушундай көрүнүштө. Запаска дөңгөлөк бар. Асты ушундай болгон, шумоизоляция болгон баары. Капотун дагы ачып көрсөтө кетели. Мотору ушундай көрүнүштө, фаралары дагы жакшы абалда. Баасы 200 000 сом, алмашуу жолу бар. Телефон номериңизди айтып коюң. Телефон номер 552 91 91 98 98 91. 91. Ушул номерге чалып, байланышып, маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Машина Жалал Абад шаарында болот.